Кийинки сөз Жунушбаева Рахат Мырзабековнага берилет. Чоң рахмат, Бакай Болотович. Менде бир нече суроо. Биринчиси, Тоң районундагы калкты тейлөө борбору. Бүгүнкү күндө имараты жок, Кыргыз почтасынын имаратында эки кабинетте жайгашкан. Ал кабинеттер кичинекей, эл батпайт, тышта очередьте турушат, кышында, жазында, жайында тышта очередьте турат. Берки Жети Өгүз районунун Кызыл Суу айылында бар экен калкты тейлөө борбору. Ошол жерге барууга муктаж болуп, мажбур болуп атышат да. Каралганбы? Жери даяр, жер тилкеси даяр, проектиси даяр, сметасы чыккан, район баардыгын даярдап койгон. Ушул планга киргенби Тоң районундагы калкты тейлөө борборун салуу? Азыркы күнү, саламатсыздарбы, Рахат Мырзабековна, азыркы күнү ошо курулуп жаткан объектилердин тизмесинде мындай объект жок экен, тилекке каршы. Анан бул баягы биздин баягы долбоордук сметалык документациясы дайындалуу боюнча маалыматка караганда, азыркы күнү бул жердин долбоордук сметалык документациясы Курулуш министрлиги аркылуу өтпөптүр. Ошол себептен бул боюнча азыркы күнү кандай жумуштар жүрүлгөн, жергиликтүү органдар менен сүйлөшүп, анан сизге маалыматты берели. Ошо Тоң районунун акими менен байланышып, Жарайт. Баардык документтер даяр экен, жер тилкеси да даяр экен, ушуну жакынкы арада киргизип берсеңиздер планга. Ошо бизге келген бекен, келген эмеспи, ошол боюнча жумушту алып барып, сизге маалымат берип коебуз. Рахмат.